Урматтуу мусулман бир тууган, 40 жыл мурда балдар атасынын алдында үнүн көтөргөндөн коркот эле. Атам уктап атат, атам тамакта, атамдын алдында үнүм каттыраак чыкпасын, доошумду көтөрбөйүн деп коркот эле. Бүгүн ата-эне балдарына, кыздарына үнүн көтөргөндөн коркуп калдык. 40 жыл мурда үйлөнүү өтө жеңил эле, оңой эле. Азыр үйлөнүү өтө оор. Кеминде 350 адамды чакырып, ресторанга чакырбасаң, жетишип менен ЗАГСка чыгарбасаң, мен үйлөнбөйм дейт. Ажырашуу ата-эненин эл караган жүзүн жер караткан намыс уят нерседе. Бүгүн үйлөнүү кыйын, ажырашуу оңой. Азыр кембагалдар өзүнчө байларды дуурап, эл көрсүн, кожо көрсүн. Урматтуу мусулман бир тууган, 40 жыл эмнени өзгөрттү? Заман өзгөрдү дейсиз. Чынында урматтуу мусулман бир тууган, заман өзгөргөн жок, биз өзгөрдүк. Эл өзгөрдү. Өзүбүз өзгөрүп, айлана чөйрөбүздү, үрп адатыбызды, салтыбызды, ата бабадан келе жаткан баалуулуктарды өзгөртүп бердик. Батыштын цивилизациясы эмес, канализациясын ээрчип кеттик. Урматтуу мусулман бир тууган, суроо эме. Да 40 жылдан кийин, мо отургандар урматтуу мусулман бир тууган, ошо 40 жыл мурдагы аталардын тарбия кылган балдары. Ошолордун берген, үйрөткөн тарбия башкалары. Бирок биз өзүбүздөн 40 жылдан кийин кандай муун калтырабыз ойлонуп көрөлүчү. Бизден кийинки 40 жылдан кийин келе турган муун акыбалы кандай болот?